Кыргызстандыктар бул жума эки эле күн иштешет. 29 апрель гана иш күн деп эсептелген. Ал эми 1-5 май катар менен эс алуу күндөрү деп министрлер кабинети бекиткен календарда көрсөтүлгөн. Бирок дем алганы үчүн эл башка күндөрү иштешет. 2 майдын ордуна 6 майда, 5 май конституция күнү жекшембеге туура келгендиктен 6 майда эс алуу болмок. 3 майдын ордуна 11-инде жумушка чыгышат. Келе жаткан аптада майрамдык эс алуу 9 май улуу жеңиш күнүндө болот. Выращивать там, да, чисто огород.